Учурда Самара шаарында көпчүлүк кыргыздар күрөш менен машыгат. Жеңишбек Кыргызбаев дагы 2007 жылы эл катары Самарага жумуш издеп келген. Анын айтымында ал Кыргызстанда эле күрөш боюнча байгелүү орундарды ээлеп Самарага келгенде машыгысын улантып, бул жерден дагы байгелүү орундарды багындырганга жетишти. Ар нациядан болушат, келишет ошо атай кыргыздарга деп, бирле кыргыздар эмес, мында кыргызды сүйгөн биз Кыргыздар бир жерде көпчүлүгү чемпион болгондуктан ар улуттар бар. Өзбек, тажик, Дагестан, орус, татар бардык нациядан ушул залда тренировка кылабыз. Спортко тартылып машыккан жаштардын айрымдары Самара шаарында туулуп өскөн мекендештерибиз. Буга чейин спорт сүйүүчүлөр машыгуу үчүн залдарды ижарага алып келишкен. Ага карабай кыргызстандыктар акыркы 20 жылдан бери биринчиликти бербей келишет. Самара ичиндеги мелдештерге катышып, азыр жана Сыймык деген балабыз дүйнөлүк эмеге жолдомо алып, эми бул бир эле Самарада кыргыз диаспорасынын сүйүнүчү эмес, бул кыргыз элинин сүйүнүчү деп ойлойм, ушу жетишкендиктерибиз. Ağzım dolayı bir şeyden köp kırgızların sparsmenlerini çıkarıyor. Sparsmenlerine iyi gibi ekcana, Rusya'ya varıp bayağı bayağı lütfen buraya çıkardım. Эми Самарадагы мекендештерибиз көз каранды болбой спорт менен каалаган маалында машык алышат. Анткени бул спорт клубу Самарадагы алгачкы клуб. Учурда бул жерде 30га чукул кыргызстандык машыгууда. Белгилей кетсек, Самаралык кыргыздардын диаспорасынын түптөлүшүнө алгач бул шаарга келген спорт чеберлеринин биригүүсү болгон. Гүлара Болотбекова, Элдар Асанбаев, Коомдук 1-канал, Самара шаары.